Ассалому алейкум, урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары! Мен азыр Ош шаарында энесин куттуктаган дагы бир мекендештерибиздин, эжелерибиздин, агаларыбыздын энесине болгон кубанычын, ал ыйык адамга арнаган сюрпризин сиздерге бөлүшкүм келип турат. Айтыкан деген энебиз 64 жашка чыгып атыптыр. Мына ошол юбилейлик майрамын атайын Россиядан Гүлмира деген кызы мага буйрутма берди эле. Албетте, калган кыздары, балдары коштоп, колдоп, мына ушул күндү белгилөө ниетин алдыга коюшкан экен. Мен ушу «Менин энем» долбоору аркылуу ушул Айтыкан энебизди куттуктаганы кетип баратамын. Саналуу мүнөттөрдө мен ушул Айтыкан энебиздин сүйүнүчүн сиздерге бөлүшөмүн. Жакшылап назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Могул фонду көрдүңүздөрбү? Могул фон бейиш да, бул Кыргызстандын бейиши деп коет мунучу. Мына ушундай бейиштин образындай аймакта жашап атканыма миң мертебе ушунчалык сүйүнөм да. Мына ушул Ош шаарынын жакшы бир табигатынын койнунда бүгүн Айтыкан деген 64 жашка чыккан энебиз өзүнүн туулган күнүн тосуп атат. Бул үчүн атайын Россиядан кыздары учуп келип, бул жакта балдары коштоп, өзүнүн ушул энесинин туулган күнүнүн урматына көңүлүн көтөргөн аракет кылып атышат. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Айтыкан деген энебиздин кыздары болосуздар, э? Кыздарыбыз. Азыр энебиз билеби, билбейби? Билбейт. Ушул программа келип атканын. Билбейт, сюрприз кылып атабыз. Сюрприз кылып атасыз. Сиз канчанчы кыз болосуз? Мен үчүнчү кыз болом. Үчүнчү кызы. Ушул Гүлмира, Гүлнара, айтып кете берсеңиз, мен уже эсиме чыгып калды, аябай көп экен да кыздар. Мына ушул кимдин атынан кутталып атат бүгүнкү энебиз? Апамдын кыздары жана балдары, неберелери, келиндери куттуктап атат. Кыздары Гүлзат, Гүлнара, Гүлмира, Үмүтай, Самат, Сейитбек, келиндери Чынар, Мынара жана башка неберелери. Мен эмес, сиз деле унутуп калдыңыз уже канча адам экенин да. Бирок негизи алып караганда, ушул жалпы ушул балдар, кыздарынын, неберелеринин, келиндеринин атынан бүгүн ушул энебизди куттуктайын деп турабыз. Өзгөчө мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен баса белгилеп айтып коеюн, мына ушул Гүлмира деген кызы атайын Москвадан атайын учуп келип, ушул апасынын туулган күнүнүн урматына ушул чогуу ушу «Менин энем» программасы аркылуу мен да куттуктап калайын деп келип калды. Мына кечээ келдиңиз э, туурабы? Мен мага жеткен маалыматтар боюнча кечээ келдиңиз. Кана, жүрүңүздөр, кана. Бисмилла рахмани рахим деп туруп. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Айтыкан энебиз ким? Айтыкан энебиз бул жакта төрдүн көркүн чыгарып турган энебиз Айтыкан энебиздин ак дасторконуна келип калдык. Эне, кандайсыз, тынч отурасызбы? Аман эсен, чарчабай, оорубай, сыркабай дегендей. Бул «Менин энем» программасы, эне. Жалаң энелерди куттуктайбыз, энелердин көңүлүн көтөрөбүз дегенди. Мына ушул мен бир эки үч кызыңыздын гана аттары эсимде турат азыр. Ушул Гүлмира, Гүлнара, Гүлзат беле, Гүлзат жана башка азыр айтты. Эми баардыгынчы ушул өзгөчө ушул Москвада жүргөн Гүлмира кызыңыз биринчи болуп ушул программасына кат жазып, ушул балдар, кыздарыңыздын атынан, келиндериңиздин атынан ушул апамы 64 жашка чыккан юбилейлик майрам да бул. Эми ушул салтанаттуу мааракесин ушу «Менин энем» программасы аркылуу билдирип коеюн дедим эле, өзгөчө бир сюрприз жасайын дедим эле деп тилек кылышты эле. Ошол ушул секундтарда ишке ашып отурат. Эне, энебиздин гүлүн берип койсоңуздар, гүлүн, жоолугун жана башка белектер болсо тапшырып коелу. Андан кийин маекти булайлы. Кана, эже, сиз кимиси болосуз, эже? Мен эң чоң кызы болом. Эң чоң кызы болосузбу? Ооба. Эң биринчи Апа. бакыт тартуулаган, э? Ооба. Эң биринчи сүйүнүч тартуулаган. Айта бериңиз. Апа, майрамыңыз менен, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым ушундай жакшылыктардын ээси болуп жүрө бериңиз. Жакшы күндөр болсун. Алтын башыңыз аман болсун, апа. Рахмат. Биздин Мына, төрүбүздүн урматтуу көркү болуң. Энебиз толкунданып, көзүнөн жаш ыргып кетти, бул кубанычтын көз жашы. Рахмат. Мына ушул Москвадан атайын учуп келген кызы Гүлмира эже, бүгүн сиз үчүн кандай күн? Мен үчүн бүгүн эң бактылуулук күндүн бири. Ушул апам бизди жарык дүйнөгө алып келген. Апама, атама өтө ыраазыбыз, ушул жашка алып келип, бизди ушул жарык дүйнөнү көрсөткөн үчүн. Ушул апамды неберелери, келиндери, баардыгы куттуктайбыз апамды туулган күнүңүз менен, апа. Рахмат. Эне, ушул 64 жашка чыккан туулган күндү ушундай «Менин энем долбоору аркылуу тосом» деп ойлодуңуз беле? Эч ким айтты, айтпады беле? Жок, эч ким айтпады. Эч ким айткан жокпу? Азыркы мүнөттөргө чейин эч ким айткан жокпу? Эч кимибиз айткан жокпуз. Сюрприз кылып күтүп отурганбыз ушул сааттарды. Рахмат келип бергениңизге сизге дагы. Рахмат, рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, апа. Балдарыңыздын Эне, толкунданып атасызбы, эне? Ооба. Мени кимди ойлодуңуз келгенде эле? Чочуп кеттим. Чочуп кеттиңизби? Чочуп, бала келатат го деп эле. Эми ушулдарман деймиз эми мынды сен ушулдар деле жок эле. Рахмат, балам, сага. Сен дагы өмүрүң узун болсун, ден соолугуң жакшы болсун, бала чакаң жакшы күндөрүн көр. Ушундай жакшы программаны алып барганыңа рахмат. Бизди сыйласаң, Кудайым сени сыйласын. Амин. Мен ушундай балдарыма дагы баардыгынын өмүрү узун болсун, ден соолугу жакшы болсун. Балдарым да ушу бала чакалуу болуп, мага окшоп сый урматты көрүп жүрүшсүн. Амин. Тынч болсун балдарымдын баардыгы. Айтканыңыз келсин. Россияда Эне. жүрүшөт, ушул жакта жүрүшөт. Рахмат баардык балдарыма. Аха, энебизди куттуктай турган дагы бир топ адамдардын тизмеги турат. Келиңиздер, мына чоң кызы гүлүн да тапшырайын деп атат. Ушу гүлүңүздү да тапшырып койсоңуз. Мынаны алчы. Бул гүлдү ушундай удобныйраак жерге коюп койсоңуздар боло берет. Ушу гүлдөй болуп жүрө бериң, апа. Неберелериңиздин жакшы күндөрүн көрүң. Эже, канча убакыт көрбөй калсаңыз, энеңизди сагынып каласыз ушундай? Мен Балбалактап сагынып каласыз. Убактым болсо, ушу күнүгө сүйлөшкүм келет, күнүгө көрүшкүм келет. Сиз кайсы жакта жашайсыз Мен азыр? Жапалакта жашайм. Жапалакта жашайсыз. Канча күндө бир кабар алып турасыз энебизден? Эми узагы менен 2 күн же 3 күн. 2 күн, 3 күн кабар албасаңыз, кадимкидей уже Сагынып. Бугуңуз толуп калат. Ооба. Эне деген башкача адам, а, эже, а? Эне деген өтө ыйык адам. Жеңем. Мынакей, эжебиз дагы катарга тизилип, өзүнүн тилектерин билдирген атат. Сиз кимиси болосуз? Мен жеңеме абысын болом. Бир тууган абысын, э? Ооба, жакын абысын болом. Бүгүн ушул энебиздин туулган күнү экен, өзүңүз куттуктай бересиз. Өстүк майрамыңыз куттуу болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушул уул кыздарыңыздын, неберелериңиздин той тамашасында дайыма төрдүн көркү болуп жүрө бериң, жеңе. Акам көрбөгөн күндү мына балдарыңыздан, кыздарыңыздан, неберелериңизден сиз көрүңүз. Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, бактылуу карылык каалайм, жеңе. Рахмат. Мынага мен неме куругу. Подарканын улуусу дейт, куругу дейт, а? Энебиз каалагандай кылып туруп, өзү шириндиктерди. Мусаңыз келет атат. Мынакей, бул жерде бир небереси келатат, уруп согуп, энемди куттуктайын деп. Мынакей. Куттуктайт. Кана, эне, сизди жакшы көрөм деп кой. Туулган күнүңүз менен, апа, көп жашаңыз. Энени макул кой. Сиз кимиси болосуз, эже? Болуң, мен эң кенже кызы болом. Эң кенже кызы болосузбу? Анда сизде көбүрөөк мындай жүк бар дегендей да. Эми баягы сизди эркелетип бакты, ушу эжелериңизге бербеген шириндиктерди берип бакты дегендей да. Сиз үчүн ушул биздин жаныбызда турган ыйык адам ким? Ыйык атам апам, бейишим апам, алтыным апам, жаным апам. Ар дайым барсак, үйүбүздүн көркү апам. Ар дайым барсак, сурап барабыз, апа, үйдөсүзбү деп барабыз. Пешенебизге бар болсун, бактыбызды көрсүн, неберелердин тоюн көрсүн, ушу Эже, төрүбүздүн көркү болуп жүрсүн эч апабыз. жерге батпасаңыз дагы, мына ушул адамдын жанына батасыз да. Бул факт, башка эч жерге батпайсыз толук кандуучу. Сиз миң балалуу чакал болуп, эне болсоңуз дагы, келсеңиз, ушул бала чакаңыз менен, башка туугандарыңыз менен дагы кошо батыра бере турган ушул ыйык адам. Апама, бейишибиз, ыйыгыбыз апабыз, баардыгыбыз ушунча балдарды чоңойтуп өстүрдү апам. Рахмат апабызга чоң, мынча тарбияны берди апам. Рахмат, рахмат, рахмат. Канакей, бул жерде дагы бир мырзабыз турат. Баласы болом. Эң чоң баласы болосузбу? Эң жакшы көргөн баарым болуп. Сен үчүн. Акыл бар болуң, көп жашаң, ыйлабаң, күлүп. Кантип сагынасыз энени? Эне деген сиз үчүн ким? Кантип? Мен Москвадамын өзүм. Москвадасызбы? Жакында келдим. Күнүгө бир убакыт чалбасам тойбойм. Мен күнүнө бир убакыт чалам, жок дегенде. Узагы бир күндө ошо чалбасам, мен издеп калам каяка кеткен деп. Бар болуң, апа, көп жашаң, биздин төрүбүздүн көркү болуң, сыйыбызды, жакшылыктарды көрүп жүрүң дайыма, тынч болуңуз. Рахмат. Мынакей, урматтуу 4 көрүүчүлөр. кыздан кийин ушул уулду көргөм. Төрт, бияк төрт кызым бар катар. Төрт Анан кийин кыздан эки кийин уулум бар. Дагы эки бир уул. кичинекей уулум келе элек азыр. Өмүрлөрүн берсин, ушундай мээримге толтуруп багып койгон экенсиз. Мынакей, сизди ушунчалык айланчыктап атат мынакей. Рахмат. Кантип сүйүнүчүн, кантип кубанычын, кантип сюрпризин жеткиришти билбей турат азырчы. Жүрөктөрүндө көп сөздөр турат, айта албай турушат да. Энеке, сиз ушинтип эле жаркырап, ушундай бир маанайыңыз жарык болуп эле турса, бул балдарыңыз бактылуу да, кайсы жерде жүрбөсүн. Мына, Москвада жүрүп, бир күн чалбай койсом, буулугуп калам деп, мына өзүңүздүн эң чоң балаңыз айтып атат да. Кудайга Эне. шүгүр, Москвада дагы Гүлнара деген кызым бар. Эне, жалпы канча балаңыз, канча небере, канча чебере боло элек? Эми кудай буюрса, болуп калат чебере. Небереңиз бар? 12 неберем бар. Төрт кыз, эки уулум бар, 12 неберем бар. Москвада Гүлнара деген кызым бар, Чынара деген келиним бар. Туулган күнүңүз менен! 13 небереңиз бар. Энебиз аябай толкунданып атат. Өзүм баккан неберелеримдин бири ушул. Эми куттуктап койбойсузбу, туулган күнүңүз менен деп койбойсузбу? Ошо, куттуктайбыз. Мынакей, карабайсызбы, неберелери. Кичинекейинен рахмат. Мынакей, энелерибизге даңк жана дүңк. Мына, сиз кимси болосуз, эже? Келиним болот. Келиниңизби? Эң кичинекей келиниңиз болсо, кудай буюрса, ушул ыйык адамды 100гө оңой эле чыгарам деп сөз бересизби? Кандай сапаттары бар? Бул кайнене деген бар, мисалы, апа деген бар. Сиз келдиңиз ушул үйгө кызмат кылып, канча жылдан бери бир туугансыз? Сүйүнүчтүн көз жашы, сүйүнүчтүн көз жашы жок. Бул баардык кийинки мына Ютуб көрүүчүлөр, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, өзүнүн кичинекей келини толкундангандыгынан жакшы сөздөрүн жүрөгүндө калтырып атат. Себеп дегенде, мына ушул көрүнүштүн баары кийинкилер үчүн сабак болсун. Сиз кимиси болосуз, эже? Небереси болом. Небереси болосузбу? Кызымыкы. Мына кичинекей уулумуку. Мына эң өзүм башкача алып көрүп багып отурам ушуну. Карабайсызбы, периште, периште. Сиз небереси сүйлөп койбойсузбу? Болдубу? Макул. Кана, кийинки кезектеги сүйлөөчүлөр барбы? Болбосо энебизден маек уланта берейинби? Эне, мына ушул канча балам бар дедиңиз жалпы? Алты балаңыз бар, 13 небере деп азыр мынакей тактап айтышып атат. А ушул неберенин эми саны, кудай буюрса, бул баягы 13 деп айтылбайт да, кудай буюрса, көбөйүп кетет да. Мына бир жылдын кийинки жылы 14, 15 болуп кетиши мүмкүн. Эми бул Алланын бергени, туурабы? Эне, ушул алты баланы эрежеге жеткирүүдө кандай эмгек кылдыңыз, эне? Балдарым башкадан кем калбасын деп канча түндү, канча күндү бир жыргап өткөздүңүз, кээде ыйлап өткөргөн да күндөрүңүз болгондур, э? Мына ушул абышкаңыз экөөңүздөр ушул жашка келип, ушунча баланы таап, мисалы, абышкаңыз эми мына мен азыр уккан маалыматтарга караганда, бул дүйнөдөн өтүп кеткен экен. Бирок бейиштик болсун деп гана тилек кылабыз, куран окуп гана аракет кылабыз, башка колдон эч нерсе келбейт да. Кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Бул балдарымдын жаш убагында сал кыйынчылыгыраак убак эле, кыйналып бактык. Анан кудайга шүгүр, балдарыбыз чоңойгондон кийин мынантип уяк биякта иштешип, жакшына болуп, кыйнабай багып атат. Эми мурун ушу колхоздун ичинде иштедим, тамекисин кылдым колхоздун, пахтасын кылдым, ушу эмне иштер болсо эми кылдым. Чалым шопур эле, шопурлук ишин кылып, ушинтип балдарын багып, балдары эми чоңоюп калганда, өмүр кыска экен, кете берди оорунун шылтоосу менен ооруп. Ушул экен, эми ушундай болуп күндөр өткөн. Бизде дагы бир кыйынчылык болду, одан кийин жакшы жашоолор болду. Азыр кудайга шүгүр десеңиз, э? Мына балдарыңыз сонун болуп чоңоюп, э, сизди багып дегендей. Ооба, балдар азыр жакшы, кудайга шүгүр. Азыр кудайга миң калла шүгүр дей турган заман болуп атат. Заманыбыз деле жакшы, өзүбүз деле жакшы, кудайга шүгүр, токчулук, молчулук. Берираак келсеңиздер, балдар, кыздар, жакыныраак келсеңиздер энебизгечи. Мына ушул энебизге ушул күнгө чейин, мисалы, улуу кыздан баштайлычы, кандай сөздү мындай ачыктай албай жүрөсүз да? Мисалы, кантип сиз апаңызга жакшы көргөндүгүңүздү далилдейсиз? Мына ушул сиздин ар бир сөзүңүз кийинкиге сабак болуп калсын. Апа. Мен сизди сыйлайм, ар дайым жакшы көрөм, апа. Бактыбызга бар болуң. Ушу балдарыңыздын, кыздарыңыздын жакшы күндөрүн көрүң. Алтыным апам, бейишим апам, кечиресиз. Кетирген каталарым үчүн кечириң, апа. Балдарым, рахмат, ушунчалык сыйлап атасыңар, чоң рахмат. Ушундай жакшы күндөрдү дайым көрүп жүрө берели чогубуз менен. Төрүбүздө жүрүң, апа. Рахмат, эже, рахмат. Мынакей, кийинки агабыз, мисалы, ушул «Апам, мен сизди сүйөм» деп качан айттыңыз? Апам, күндө эле айтам. Апага, энеге канча сөздөр айтсаң дагы жетпейт го, канча мактоо айтсаң дагы жетпейт дейт. Энеге түбөлүк бул акыркы немеге кетки чейин мактоо менен гана жарашат да энени. Сөз менен жеткириш. Сөз менен жеткириш өтө татаал кыйын. нерсе, туурабы? Сиздин сөзүңүз, мына ушул алыста жүрөсүздөр да, мисалы, ушул апаңызга кандай бир ушунчалык бир башкаларда жок сөзүңүз бар, айтчы дечи. Башкаларда жок сөзүм: алтын апам, бейишим апам, жарыгым, үйдүн жарыгы, биздин үйүбүздүн жарыгы апам. Бул сөз жок, өтө эмне деп айтышымды дагы билбей турам азыр кубанганыман. Рахмат, рахмат, эже. Мына ушул сиз абысыны болом дедиңиз да, бир тууган эже. Сиз үчүн ким, кайнэже же мындай? Жеңем да. Жеңге. Жеңем, аксакал жеңебиз. Эми бир урууданбыз, жакынбыз. Сиздин төгүлчү кептериңиз да, мисалы, эжебизге. Ооба, туура айтасыз. Кантип эркелетесиз эжебизди, жеңебизди кантип эркелетесиз? Яблоко жеңе дейбиз. Яблоко жеңе. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, яблоко жеңе. Жеңеми дайым урматтайбыз. Жеңемен дайыма неме сурап турабыз, маслихат сурайбыз: «Жеңе, мынаны кандай кылабыз, мынаны кандай кылсак болот?» — деп. Той тамашаларда дайыма жеңемен маслихат сурап турабыз. Жакшы ойлорун, жакшы неме, маслихатын берип турат жеңем, ыраазыбыз. Ошондой адамдардын ушундай кайын сиңдилери, балдары бул дүйнөдө бактылуу десек, 100% туура болот, туурабы? Мынакей, эң кичинекей кызы, мына сиз төгүлүңчү. Мына эң кичинекей эркек кызы, кантип апаңызды эркелетесиз, энебизди кантип эркелетесиз? Ушу эми мүмкүн болушунча жакшы көргөнгө аракет кылабыз. Ичибиздеги немебизди эми Эже. айтыш кыйын. Сиздичи, лямпочкам, мына, жаным, алтыным, берекем деп келди да ушул күнгө чейин, мынакей. Ооба, ошентип эркелетип. Эми сиздер эркелетиш керексиздер да. Мына бир тууган абысыны яблоком дейт экен. Апам деп жакшы көрүшүбүз, чалып, ушинтип сүйлөшүп турабыз. Мүмкүн болушунча тез тез барышка аракет кылабыз. Пешенебизге бар болсун апам. Рахмат, рахмат. Эми мына, урматтуу көрүүчүлөр, жалпы ушул мына бир туугандар тизилип турасыздар. Эми башкалары дагы жумуштары менен ар жакта болуп калды. Азыр эми, мисалы, шартка байланыштуу бири талаада, Россияда жүрүшөт, бири дагы башка шаарларда жүрүшөт. Бирок ушул турган жамаат, мисалы, ушул энебизге арнап бир жакшынакай бир ыр ырдап койсоңуздар, жалпы хоромчу энебизди бир ушул сиздер ырдап турганда биз образын тартып алайлычы, кандай таасирленет экен. Гана жалпы чогуу бир жакшынакай бир. Мен бул боюнча жана Гүлмира айымга эскерткем, ырдайт, башка кылат депчи. Эми бул жерде, албетте, эми элдер көп, бийлеген болбойт, жок дегенде ырдаш керек. Бүгүн энебиз үчүн кандай кылсаңыздар жарашат, эч кимден тартынбаңыздар. Энебиз анткени күтүп турат, энебиз муюп угуп турат. Бул урматтуу Айткан эже, эже дегенге сизге али эрте экен. Эне деп айтыштан тартынып турам, эже деп эле коеюн. Себеп дегенде жапжаш экенсиз, 64 жаш деп сизди эч ким ойлобойт. Чынына келгенде, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер да мага кошуласыздар. 64 жаштагы энебиздин ушунчалык жапжаш сакталганынын себеби мына ушундай өзүнүн кан жанынан жаралган балдарынын жакшылыгы, ошол жакшылыктарынын жыйынтыгы. Кана, баштадык, ойлонбоңуздар. Энебиз үчүн «Апа, сизди көйнөгүңүздөн тааныгам» деген жакшылыктар бар. Ошону эстеп атам, бирок баштай албай атам да. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде балдар ырдабаса, анда сиз бир төрт куплет ырдап коесуз, энебиз. Эне, бир жайыраак, эч ким укпайт. Эне, баягы колхоз, совхоздо чөпкө чыккан же болбосо учурларда бир ырдаган, аябай бир балдардын балдары сыйласа сыйлап, бир дагы бир калбаса деген ырлар болчу эле го, ошондой ырлардан жокпу? Эми ырлар бар. Эми азыр эми кой, эми мынандай көйнөгүм начарыраак. Макул, эне, просто Көңүлүм балдарыма бир жагынан өтө жакшы болуп сүйүнүп турам, бир жагынан эжем өткөн жакында. Келбейм десем, балдарым мынабай ушундай уюштуруп койгон экен, келдим эми. Эне. Анан дагы кудай кааласа, дагы мындай көбүн жол көбүн тоссок. Көп болот, кудай буюрса. Ырым сенен айлансын, бир ырдап. Бий сенен айлансын деп кошуп койсоңуз, бир кудай буюрса, кааласа, 70 жылдыгыңызда бир чимирлеп бийлеп бересиз, кудай кааласа. Эне, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Айткан энебиз сөз берди, 70 жылдыгында чимирлеп бийлеп, алоолонуп ырдап берем деди. Кудай кааласа. Кудай кааласа, ушинтип бакылдап сүйлөп, сиздин үйүңүзгө барабыз, кудай буюрса, эне. Болуптур, барасың, кудай кааласа, үйгө чакырабыз анда. Энди эми ушул учурдан пайдаланып, жалпы жаштарга, мына ушу энесин сыйлаган балдар, кыздар, бул биринчи маселе. Экинчи маселе, мына өзүңүзгө белгилүү болгондой, ошол энеси бар туруп, атасы бар туруп, бирок бакпаган, кор кылган адамдарга кандай кеңеш бересиз, эне? Эми ошол ата энеси бар туруп, ата энесин урушкан, сыйлабаган балдары эми кудай сактасын, болбой эле койсун. Бирок олорго эми наалат да укам. Анан мынантип энелерин сыйлап турса, тарбиялап турса, энесин карап турса жакшынакай кылып, кудай кааласа, өздөрү да ушундай сый көрөт, балдарынан көрөт, неберелеринен көрөт, кудай кааласа, жакшы күндөрдү. Сыйлаш керек ата энени. Ата эне бул дүйнөдө турбайт, бир күн болбосо бир күнү кетет, таппай калат. Ошондой экен эми. Туура айтасыз, эне. Энебиздин айткан сөзүндө эч бир баягы береке бар да, берекеден башка эч нерсе жок. Себеп дегенде, ата энени канжыгага байлап жүрө бербейт экенбиз. Ошон үчүн ар бириңиздер мына ушундай Айткан энебиздей энеңиздер болсо, куттуктаганга шашыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кана, бул жака дагы бир небереси келип кошулду катарыбызга. Эмне, жакшысызбы, жүрөсүзбү, ден соолугуңуз? Жакшы, жакшы, уулум, жакшысыңбы өзүң, окуп атасыңбы? Көп жашаң, бактылуу болуң балаңыз менен. Кантип жакшы көрөсүз энебизди? Жакшы көрөбүз. Тайнеси, тайнеңиз болот да, тайнеңиз болот да. Бул жигитти да сиз бактыңызбы? Жок, бул кызымдыкы. А, кызыңыздыкыбы? Бакпайм мен, ушул балдарын кымбаган. Өзүнүн чоң энеси бар булардын. Себеп дегенде, кыздарыңызды бакыйтып багып, баардыгына балдардан да эки эсе баягы мээримди берип койгонсуз да. Ошон үчүн кыздардын балдары дагы, бирок балдардын балдары дагы энебиз үчүн бирдей. Урматтуу көрүүчүлөр, Москвадан ким чыгып атат? Күйөө баласы, мына күйөө баласы чыгып атат. Саламатсыздарбы? Мени жанымда эң улуу болгон, ыйык болгон Айтхан деген энебиз турат, 64 жашка чыгып. Бул бүгүн ушул энебиздин туулган күнү, юбилейлик байрам болуп атат, ошону куттап келип калдык. Бул менин энем долбоору. Азыр сиздер ушул Москва шаарынан сагынычтуу салам каттарды жолдой бериңиздер, учураша бериңиз. Кандайсың, кызым, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Бектур, жакшы жүрөсүңбү? Ден соолугуң жакшыбы? Куттуктайбыз, Өмүрүңүз узун болсун, апа, ден соолугуңуз чың болсун, дайым төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Рахмат, балдарым, рахмат. Силер дагы тынч болгула, жакшы жүргүлө, оорубагыла. Ошол оорусун ооматын алып эле келгиле, садага болоюндар. Кудайым эмне тилегиңерди берсе, тилегиңерди берсин. Бактылуу болгула, экөөң тең арып, тең карыган, жакшы үй бүлөдөн болгула, балдарым. Рахмат. Энесин көрүнчү, апа. Бул канчанчы кызыңыз? Бул экинчи кызым. Экинчи кызы. Капа болбой. Экинчи кызымдын аты күйөөсү Шөкө. Көп рахмат, апа, сизге дагы. Рахмат сиздерге, аман болуңуздар. Тынч болгула, болуптур, балдарым, бактылуу болгула, болуптур. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Айткан энебиздин жанында дагы неберелери турат. Ушул неберелери бир сүйлөп койбойбу, тиги кыз. Башка сүйлөбөйсүңбү? Бул жерде үй бүлөлүк архив бул, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, бул тарых болуп калат, бул жөнөкөй тартым эмес. Келиңиз, карындашым, мынакей, небереси болот экен. Энеңиз болобу, тайнеңиз болобу? Тайнеңиз болот да. Мына, куттуктап коюңуз эми. Тайне, мен сизди жакшы көрөм дейсизби? Тайне, мен сизди жакшы көрөм. Өмүрүңүз узун болсун. Өмүрүңүз узун болсун, бактылуу болуң. Дагы көп жашаң, 100гө чыгың. Жаштын тилегин берет. Кудай буюрса, энебиз жөнүнө 100гө чыгат. Эң кичүү келини бир сүйлөп койбойсузбу? Эми бир аз кеткендир жана толкунданууларчы, бир эми жакшынакай кылып. Себеп дегенде, бир аз жана толкунданып кетти. Эже, ушул өзүңүздүн жүрөктөн чыккан каалоо тилегиңиз. Канча жыл болду келин болуп кызмат кылганыңызга? Келин эмес, бирок азыр кыз болуп калсаңыз керек бул энебиз үчүн, э? 4 жыл болду. Эмнелерди үйрөндүңүз? Келгенде эмнелерди билбечү элеңиз? Келгенде. Мен эч нерсени билбейт болчумун, баардыгын апам үйрөттү. Тандап калдым. Сиздин кайненеңиз, энеңиз эмес, апаңыз кандай адам? Апам жакшы адам. Карагылачы, урматтуу көрүүчүлөр, кайнене менен келиндин ортосунда көз жаш. Мынакей, мына ушундан өткөн бакыт барбы? Мына ар бириңиздерге сабак болсун, урматтуу келиндер, урматтуу апалар, келиндериңиздерди ушундай тарбиялаңыздар. Айткан энебиздей келиндерди тарбиялап койсоңуздар, монтип турат. Рахмат сизге, рахмат, рахмат, аябай сонун болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде энебиз неберелери менен, кыздары менен болгон, алыста жүргөн балдары менен сүйлөшүп атат. Бул ким? Мынакей. Бул дагы өзүмдүн небере кызым. Буну дагы ушу кичине 2 жашарынан бактым. 2 жашарынан бактым. 2 жашарынан. Карабайсызбы, чоп чоң кыз болуп калыптыр мынакей небереңиз дагы. 18ге чыкты. 18ге чыкты мынакей. Ана 16 жашка чейин өзүм бактым, анан 2 жыл болду эми ушу Россияга кетип, ошол жакта жүрөм, мынантип куттуктап. Эмне суу жаман фескин. Кана. Баштай бериңиз. Айгерим. Кутуктай бериңиз, кутуктай бериңиз. Бир аз башка бирөө чалып калды окшойт. Бул иштейт да, иштеди. Бир аз күтө туралы, ооба. Москвада азыр эми албетте ал жерде эч бир адамдар бош эмес, э? Айткан эне, ушул учурдан пайдаланып, мына азыр жогоруда бир топ адамдар өздөрүнүн каалоо тилектерин билдирип кетишти. Ал адамдар жөн адам эмес, сиздин кан жаныңыздан жаралган балдар, кыздарыңыз албетте, неберелериңиз, келиндериңиз, сиңдилериңиз дегендей да. Мына ушул учурдан пайдаланып, ушул жердеги балдарыңыз, чет жакта жүргөн балдарыңызга ушул бир жакшынакай бир батаңызды берип койсоңуз бир. Себеп дегенде сиздин батаңыз менен көгөргөн балдарыңыз сиздин батаңызды секунд сайын күтөт эне. Эмесе балдарым, кыздарым, баардыгыңардын өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар жакшы болсун. Кудайым каерде жүрсө да Аллахым өзү колдосун, өзү жөлөсүн. Кандай жакшылыктарга, кандай ниетиңерге Кудайдан тилесиңер, Кудайым тилегиңерди берсин. Дайым бактылуу болгула. Мына кичинекей неберелерим, ушулардын мына өмүрлөрү узун, ден соолуктары жакшы болсун. Ушулардын дагы бактылуу болсун. Уул балдарым жакшы жерлерден үйлөнсүн, кыздарым жакшы жерге турмушка чыгарайлык. Ушу кыздарым, келиндерим, силер дагы тынч болгула. Мени сыйласаң, Кудайым силерди сыйласын. Баардыгыңарга жакшы күндөрдөн ата кылсын. Ушундай жакшынакай дасторкон салсыңар, рахмат. Ушу дасторкон чеккесинде отургандарыңарга баардыгыңарга чоң рахмат. Ушу кыздарым дагы Кудайга шүгүр күйөө балдарым бар. Ушу күйөө балдарымдын өмүрлөрү узун, ден соолугу жакшы болсун, бактылуу болсун. Ушу Россияда бир келиним бар, ушу келинимдин дагы ден соолугу жакшы болсун. Кудайга шүгүр, сен айткандай келин эмес эле кыз болуп калган онум дагы. Кудайга шүгүр, тынч, баардыгы жакшы жүргүлө, аман эсен болгула. Дайым Кудайым өзү колдосун. Амин. Амин. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менин энем программасынын катышуучулары жана бүгүнкү каарман Айткан энебиздин батасын алдык. Айткан эне, кандай таасирлендиңиз эне? Ушу жалпы энелердин тилеги менен ушул дүйнө кармалып турат деген сөзгө кандай карайсыз эне? Кудайга шүгүр, ушу энелер бар, аталар бар, ушу дүйнө баардыгы үчүн жарык болот экен. Ошолордун балдары бар, кыздары бар, Кудайым ошолорго жарык кылат экен. Ата энеге бала керек экен, балага ата эне керек экен. Ушундай жакшы жашоолор боло берет экен, ата эне болсо, балдары болсо баардыгын. Ошон үчүн эч кимди ата энесинен айырбасын, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей Айткан энебиздин жакшынакай батасынан кийин бир ойду айткыбыз келет. Мынакей азыр биздин ушул каарманыбыздын жанында өзүнүн берекелүү, мээримдүү балдары отурат мынакей. Мына ушулардын баардыгы сиздер үчүн сабак болсун, урматтуу ата энесине акарат келтиргендер, ата энесине каяша айткандар, ата энесин ушул жарык дүйнөдө ушул жакшы карабагандар, мындай тагыраагычы. Мына ушул тартым, ушул көрсөтүү сиздерге сабак болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менин энем долбоорунун катталуучулары, эгерде сиздердин да ушул айткан энебиздей сыяктуу бейиштин образында энеңиздер, атаңыздар болсо, анда эртең кеч болуп калат. Бүгүн дароо ойлонуп куттуктаганга шашыңыздар. Эми албетте менин энем долбоору аркылуу болбосо дагы, бирок барып 1 килограмм нават шириндиктериңизди алып барып, Ал болбосо дагы жакшынакай сөздөрүңүздөр менен барып, колун кыса кармап, бетин сүйөп куттуктаганга шашылыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул менин энем программасынын кезектеги чыгарылышы Айтхан энебиздин жакшынакай болгон бир ордосу менен, командасы менен. Эми бул команданын кайсы бир кичинекей эле чети болуп калды. Себеп дегенде, Айтхан энебиздин дагы командасынын составы чоң, туурабы, өтө көп. Бирок бул учурда бир аз шартка карап, ушундай гана адамдардын тобу топтолуп калды. Бирок ошого карабай, биз эң негизги аманаттан кутулдук. Эң негизги нерсе бул Айтхан энебизди жакшынакай кылып сүйлөтүп, батасын алып алдык. Балдар, кыздарыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, чалыңыздар, кат жазыңыздар. Биз энелерди барып куттуктаганга ар дайым даярбыз. Жакшы калыңыздар. Сенин дагы өмүрүң узун болсун, ден соолугуң жакшы болсун. Ушундай жакшы, ушундай менин энем программасынан дагы жакшы программалар чыгара бер, уулум. Сен дагы бактылуу бол. Сага дагы Кудайым ушундай жакшылоордон бере берсин. Ишиң ийгиликтүү болсун, дайым жакшы күндөрдөн атабыз. Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бата алып, программаны жыйынтыктап жаткан мезгилде дагы бир адам кошулуп калды. Сурап көрөлүчү, бул кимиси болот экен? Келин, чоң келин. Мынакей, чоң келиниңиз менен сүйлөшө бериңиз. Каякта бул чоң келин? Москвада экен, мынакей. Чынар, кандайсың? Жактарыңыз жакшы болуп, ден соолукта Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, чоң келини менен сүйлөшүп атат, мынакей. Келиндериңиз аман болсун. Келиндериңизге даң жана дүңк дейбиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей неберелери, кыздары баардыгы биригип туруп, мына бир Айтхан энебизге жакшынакай өзүнүн эки сап болсо дагы ырын тартуулаган турушат. Кана кет. Тилегим айласын тапкан, уктабай чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апам, асылым менин ардагым апам. Мен үчүн канча сен түйшүк аттың, жан апа, чачыңды бубактап бастым, калбым өзүңдөн айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жанымга курган, кантемби ак сүтүң, ак демиң апа, ыйыгым менин асылым апа. Балдарым, рахмат. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыркы замандын өнүккөн учуру, албетте, техниканын жетишкен маалы, мынакей караоке менен сонун кылып туруп, мынакей менин энем деген сонун ырды Бибигүл Момошова деген аттуу ырчайымдын ырын ырдап беришти. Энебиз ар дайым бактылуу болсун, көп жашасын, эне, күч кубатта болуңуз ар дайым. Кудайым буюрса, 70, 80, 90 жашка чыккан юбилейлик майрамдарыңызды ушинтип шатырата майрамдап жүрө берели. Ал үчүн сиз Кудай буюрса, биз жакшы ниет кылабыз, жаштар. Себеп дегенде, сиздей балдар бар энелер эч качан картайбайт, эне. Бүгүнкү биздин акыркы ушул тасманы мына ушул периште өзүнчө, мына карасаңыз, мына күлүп атат, мына периште. Кооздоп турат. Мына. Күлүп айдай, айдай. Ушу жүрөгүмдө өзү, мен жүрөгүм ушу ушинтип багып отурам да, ушунда дайым жүрөгүмө коюп. Өмүрлүү болсун, эне, өмүрлүү болсун. Амин, а? Амин. Келипсиң, тынч бол, балам. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн, айланам апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жанымда курман. Канткенде ак сүтүң актаймын апа, ыйыгым менин асылым апа. Мен дуа кылайын Аллахтан сурап, беш убак туруп намазым курап, саждага башым тийген бир кезде сиз үчүн дуа кылайын апа, жаным апа. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн сенин керегиң болуп, чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. 18 000 ааламдын ээси Алла, сизди да, мени да жараткан Алла. Пайгамбар бергиле айткандай апа, бейишим таманын астында турат. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн өзүңө керегиң болуп, чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Аллахтан берилген белегиң болуп, жүрөйүн сенин керегиң болуп, чарчасаң, чалыксаң эгерде апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, мына сиздер жогоруда Айткан энебизден жакшынакай болгон сүйүнүчүнө ортоктош болдуңуздар. Эгерде сиздердин дагы атаңыздар, апаңыздар, энеңиздер, чоң энеңиздер болсо, анда ушу «Менин энем» долбооруна эч ойлонбой туруп кат жазыңыздар, чалыңыздар, WhatsApp аркылуу, Instagram аркылуу, Facebook баракчалар аркылуу байланышыңыздар, YouTube каналы аркылуу да байланышсаңыздар болот. Мен ар дайым кызматтамын. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Ата энелер аман болушсун. Жакшы туруңуздар, кийинки көрсөтүүдөн жолукканга чейин.